Мындағы биологиялық қалдықтарды тазалау үшін чипқаның авалы начар. Тетіктері толық емес, барлары болса жарақсыз, айланасы ачық-чачық. Чипқалау үшін жайдың авалы мындай болбошы керек. Анкені ал есалу үшін жайлардан жана пансионаттардан чыққан сарқынды суларды тазалап, ал кейін суатқа қолданылушы керек. Чипқалаушы жай сатуға даярдалып жатқан пансионатқа қарашты. Аны қоңшылар жайғашқан есалу борбору сезон бүткінші деви жараға алып іштеткенін жатады. Бірақ қазір бұйылша іштеткенге біз жанақы атайын ұшыл службаларымен сүйлештік, бұйырса келіп бір нечейін жасап берішеді. Азыр құчырда бардық жайларда сайыз ұшырында құрылған чипқалаушы жайлар бар. Чипқалаушы жайлардың авалы мына ушындай болуш керек. Советтер союзынан қалған болса дағы жылына ремонт толып тұрады. Экотехинспекциянын адистеринин айтымы боюнча Ысык Көл районунда дагы 78 пансионаттын чыпкалоочу жайларынын техникалык тетиктери жарактуу жана эс алуучуларды тосуп алууга бүгүнкү күндө даяр. Ошол эле учурда Европа өнүктүрүү банкынан насыя алып жаңы чыпкалоочу жайларды салып алгандардын саны өсүп жатат. Эмнеге болбосун, салууга кредит берем деген банк, салып берем деген ортомчулар турганда. Алла сарқынды сууларды тазарай турган бизде тиги ачын сары жене болбосо кантип иштетесиң? Көлдүн Биздин негизги максат көлдүн экологиясын сакташ. Негизги. Ысык Көл районунда 9, ал эми Тоң районунда 7 пансионат быйылкы туристтик сезон күчөп жаткан маалда жабылып калышы мүмкүн. Анткени алардын чыпкалоочу жайлары санитардык техникалык нормаларга жооп бербейт. Бүт пансионаттардын баары, эс алуу жайларынын баары уже экологияны коргобой иштегенге болбостугун түшүнүп, уже баардыгы тең ачык сооружениенен салып башташты. Эгер салынбай андай укпаган, жасабаган, кыймылдабаган пансионаттардын баары жабып иштебесин билишти. Бул талап бардык пансионаттарга бирдей тийиштүү. Белгилүү болгондой, көл жээгинде чиновниктердин дагы бизнеси бар. Алардын көбү чыпкалоочу жайларын оңдой элек. Албетте, эс алуучу жайлардын иштебей турушу салык көлөмүнө дагы таасир берет. Алсак, мурдагы жылы пансионаттардан жана жеке эс алуу үйлөрдөн бюджетке 178 миллион сом түшкөн. Ширина Санакунова, Азамат Кыдыр Токтоев, Коомдук 1-канал, Ысык Көл облусу.